Ассалам алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Мекендештер, биз азыр метро, Маяковский метродобуз, туугандар. Бул жерде агаларыбыз границага каттап кызмат көрсөтөт экен ушундай автобустар менен. Бул автобустар, туугандар, европейский автобустар экен, 50-60 адам батат экен, туугандар. Азыр сиздерге ичкериге кирип, дагы толугураак маалымат беребиз, ички салондорун көрсөтөбүз, туугандар. Дагы бир сөзүмдү баса айта кетейин: жумасына эки жолу каттам болот экен. Араңыздардан кыйналгандар болсо, мүмкүнчүлүгү жоктор болгон болсо, агаларыбыз акысыз алып барып, алып келет экен, туугандар. Машалла, Алла ыраазы болсун. Бисмилля деп кирдик. Мына, туугандар, сиздердин документиңиздер черный списокто болгон болсо же болбосо золотой коронадан карыз марыз калып, кандай проблемалар болгон болсо, документиңиздерди текшерип, акысыз эле карап алып барат экен, туугандар. Акысыз эле карап берет экен, чыкканга болобу, болбойбу ошол жактарына. Туугандар, бул салондорду көрдүңүздөр, ичи аябай сонун, жылуу экен. Телевизорлор бар экен, туугандар, мына бөлүк бөлүк сааттар бар экен. Бул жерде да телевизор бар экен, туугандар. Отуруп алып кетет экенсиздер, туугандар. Мына салондор жатат экен мындай. Бул стол жылат экен, бир жака мындай жылат экен, бери жака. Азыр телефон болгон үчүн көрсөтө албайм. Мына басып мынаксаңыздар, жер жака жылат экен, ар жака, бери жака салон жатат, салон жатып алып кетсеңиздер болот. Кондиционер иштейт экен, туугандар, бул жерде. Мына бул жак мындай каратып койсоңуздар болот экен, свет бар экен, колонка бар экен, телевизор бар, туугандар. Мына сиздерге дагы маалымат алам десеңиздер, анда экранга номерлерин калтырам. Ошол экранга номерлерге кайрылып, кенен маалымат алып, барып келсеңиздер болот экен. Ассаламу алейкум! Валейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Амансызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Ишти кылтасыздар анан элдин кызматында. Аллага шүгүр, чексиз. Каттамдар жумасына эки жолу болот. Эки жумасына эки жол болот. Мурда бир жолу эле, азыр эки жолу кылдык. Эки жолу кылдыңыздар. Өзүңүз эле барып айдап алып келесизби же Жок. шериктериңиз болобу? Эки водитель айдайбыз, 4 сааттан айдайбыз. 4 сааттан айдайсыздар, а? Жакшы экен да. Жакшы, кудайга шүгүр. Элдин коопсуздугу үчүн. Канча саатта барып келесиздер, канча күн же? 48 саатта барып келатабыз. 48 саатта барып келесиздер. Үчүнчү күнү жума күнү болот экен да. Ооба. Как раз өтө сонун экен мекендештерге. Көпчүлүгү 5-2 иштегендер бар, 2-2 иштегендер бар. Жакшы барып келгенге успеть этет экен, а, кудай буюрса. Экранда номерлерге кайрылса, кудай буюрса, сиз өзүңүз толугураак дагы маалымат бересиз, а? Кандай суроолор болсо, жооп бересиз. Дагы кандай кошумча дагы маалыматтарыңыз барбы? Болсо айта кетиңиз. Элдер 100% кепилдик беребиз. Эч ойлонбой чыга берсин. Коркпой этпей эле чыга берсин, экранда номерлерге кайрылып. Перчаткасы жок. Сиз канча жылдан бери бул каттамды иштеп жатасыз? Көп стаж канча? Мен ушул фирмада 7 жылдан бери иштейм. 7 жылдан бери иштейсиз, э? Ооба, 7 жылдан бери. Машалла. Кепилдиги бар, алып барып келесиздер буюрса. Ооба. Мекендештер көп эле барып келатат, а? Азыр каждый пятница чыгып келатабыз. Кечээ эки автобус чыгып келдик. Кудайга шүгүр, элдер баары ыраазычылыгын айтып түшүп кетип атат. Ыраазы болуп. Кудай буюрса, анда чалышат, иншалла. Ооба. Мына ошондой, туугандар, баарыңыздарга сунуш кылабыз. Коркуп этпей эле кайрылып, дагы маалымат алсаңыздар болот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, этият болуңуздар, туугандар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Жакшы калыңыздар.